Саламатсыздар бай кадырман кыргыз элим, ардактуу көрүүчүм. Сиздер менен бүгүн маданияттын байлыгын берүүсү алып баруучу мен Таттыбай Маданбекова. Кыргыздын байлыгын, маданиятын ушундай белибизге сыймыктуу жеткирип берүү үчүн биздин маданияттын байлыгын берүүбүздү ачканбыз. Бул бүгүнкү бизде маданияттын байлыгын берүүсүнүн коноктору суу да сымбаттуу, акылына көркү сай, татына кай таланттуу эжелерибиз Үмүтай Абдышева жана Канышай Сүйүнбай. Саламатсыздар бе? Кандай келип алдыңыздар? Сонун келдик. Сонун деп көнүп калганбыз да, кыргыздар жаман болуп турса деле ары карап ыйлап бери карап күлөбүз да. Негизи ошол кыргыздын маданиятында салт, кандай салттарды колдойсуздар, кандай салттарды колдоносуздар? Биз экөөбүз тең көлдүк болгон үчүн экөөбүздүн салттарга көз карашыбыз бирдей эле болуш керек. Анткени каякта чоңойсоң ошол сиңет да. Негизи өтө эле ашыкча салттарыбыз деле бар, бирок мага жаккан деле салттар бар да. Аша чапкан салт деп кайсыларды ойлойсуз? Аша чапкан салтты мен ойлойм, жанагы өлгөндө аябай эле мындай неме боло берет го, чыгым боло берет го, ошолорду жөн эле жоюп койсо деп ойлойм да. Анткени өздөрү кайгырып отурса, жакын адамын жоготуп отурса, анан бирөөлөргө мындай эл утуштуган үчүн талашкандарды көргөнбүз, ошондойлор жакпайт да мага көп. Скетчи деп коеюн. Мен албетте кыргыз болгондон ар бир улуттун салты ал ар бир жарандын кан жанына сиңген болуп эсептелет. Биз экөөбүз тең эле киргиздерден эмеспиз. Кыргыз болгон үчүн улуттук аспабыбызды көтөрүп, улуттук салттарды ырдап жүрөбүз. Анан албетте салт деген деле биздин тойлор эске келет. Ар бир тойдо биз күбө болуп жүрөбүз. Ар кайсы өрөөндүн ар башкача салты бар. Кайсыл жерде жүрсөң ошол жердин ырыныда дейт. Биз эми азыр экөөбүз тең эгерде бир жакка турмушка чыгып калсак, ошол жердин салтын карманып, ошол жердин ырыныдап өмүрүбүз өтөт болуш керек деген ишенимдемин. Анан азыр болсо өзүбүздүн көлдүн салттарынан биз ашыкча калым сурабайбыз, деп бергенин алабыз. Жүгүнөбүз. Өмүр бою жүгүнүп өтөбүз. Анан мындай кийинки калыптанып калган салттардан биз өзгөчө көлдүктөр, көлдүк болуп көлгө түшпөйбүз. Элдер менен кошо жайкысын конок келгенде конокторду көлдү көрсөтүп барып, анан өзүбүз түшмөй салтыбыз бар. Тамаша ретинде. Келиңиздер, анда бүгүнкү оюндун шарты менен толук түшүндүрө кетсем, биздин оюн үч бөлүктөн турат. Алгач биринчи бөлүгүндө мен суроолорду берем силерге, силер жооп бересиздер, ар бир туура жоопко упайлар берилет. Ал эми экинчи бөлүгүндө болсо биз кыргыздын сонун оюнун ойнойбуз. Үчүнчү бөлүгүбүз болсо мен макалдын башын айтам, ал эми силер улап кетесиздер. Мында даяр болсоңуздар, кимден баштасак? Кыздын кырсачылыгыолурак менде Үмүтайдан баштайбыздар. Жаш келсе ишке дейсиң да? Ишке салайын деп келиңиздер. Анда ашына барбы да, карыкы ашка? Азыр эфирден кийин ашка барабыз. Мага сындың да? Мен жеп отурайын. Негизи кыргыз аттан кубаса дагы салттан кубана эмес экен да. Азыр кыргыздын кылым карткан салттарынан айтамын, дагы сонун суроолор берилет. Биринчи суроом бул: кыргыздар илгетеден калпактын куюусунун түсүнө маани берип келишкен эмеспи? Жашыл куюусу бар калпакты кимдер кийишкен? Жаш балдар кийишкен окшойт. Жаш балдар, э? Толуктай кетсем, бул кыргыздардын бойго жете элек баласы кичинекей балдарга жаш баланын жетилип келе жаткандыгын түшүндүргөн бул жашыл. Анткени биз көргөн калпак кийгендер бүт улуу адамдар, ошон үчүн жашыл. Кош өрүм деген эмне жана кош өрүмдүн жолжобосу кандай? Кош деген эми экини билдирет да, анан экиге өрүү деген болуш керек. Бул кыздар бойго жете элек кыздар ошентип өрүп жүрүшкөн. Бүгө элек. Туура, ошону менен эки туура жооп болду сизге. Бул салтты, үчүнчү суроом, бул салтты өз кызыкчылыгы үчүн колдонгондор соттолуп, эркинен ажыратылышы мүмкүн. Туура. Ал айтылган соң Үмүт айга эле берип атасыңбы же вообще берип атасыңбы? Жок, Үмүт айга. Тоолайын деп.
4-чү бул ал айтылган соң аны айткан кишинин бала бакрасынын тууган тушкандарынын милдети болуп эсептелет экен. Бул эмне? Ал айтылган соң сөзбү? Кандай сөз? Жанагы эмогондо жанагы өлүм жөнүндө бирөө каза болгондо айтат го, карыздар болсо менден алгыла деп, жокшу эмеспи? Жакындадыңыз бир аз. Жана ашпаштарын алган эмеспи? Типа мен алсам кыркылы милдети болуп калат деп дегендер ашын биз алабыз деп көрдүңүз. Жок, так. Айтылган соң дедиңер э? Да бир сурок болгон э? Айтылган соң аны айткан кишинин бала бакрасынын туугандарынын милдети болуп эсептелип калат экен. А, эме жана кереш эмеспи? Бир упай ошондо канча эжеге кетти. 5-чи бул кече түнү туулган ак улакка жетпөбөк, мурда күнү туулган көк улакка жетпөбөк. Бул ырсаттарды кайсы учурда колдонулат? Алды ырындабы? Тай-тайбы? Туура. Чөгөз үчүн э? Каймакты отко сызгырып, сары майын алгандан кийин калган азык кандай аталат? Чөгөбү? Туура. Ошону менен сизде 6 суроодон 5 суроосуна туура жооп берип 5 упай алыңыз. Эми кийинки кезек канча эжесизде? Койдун бодомалдын шыйрактары кайсы тамак үчүн колдонулат? Холодец. Кыргызча. Кыргызча которгондо ошол эле сөз. Эмне десе? Бул жер бул нерсе. Бул пылдак билет. Бул ушундай э бирдик. Челкилдек сыяктуу, бир ушундай сыяктуу болушту. Башы кандай экен? Кыдан башталат. Кылтылдак. Кылтылдак деп коёбуз. Бир аз жакындат. Ушу сыяктуу ошо. Кылкылдап турат да ал. Кылтыракпы? Кылтылдак. Былкылдап, сылкылдап. Эми холодец түшүнүктүү эле болот байбы? Негизинен жооп туура килкилдек. А, килкилдек. Кул. Ошокам эче. Теги жок кул деген сөз кимдерге карата айтылган? Теги жок кул деген сөз кимдерге карата айтылган? Кулдарга эмеспи? Жок. Теги жок кул дегенде ата теги жок жетим балдарга? Жок. Туткундарга? Жок. Тексиз теги жок. Теги жок кул. Жана кол алдында иштеген илгери жанагы кулдар болчу эле го, хандардын кол алдында ошолор эмеспи? Жок. Теги жок кул. Бага кадыр баркы жок адамдардын малдарына? Үйү жок. Жок. Негизи бул бир нерсени билбеген адамга карата айтылат экен да, жакындаштырып айтканда. Акылсыз адамга? Жок. Бир нерсени билбеген, окуганды билбеген? Жок. Теги жок кул деп. Ата тегин билбеген, жети атасын билбеген. Эң туура. Жар башынан от көрсөң, жалындатпай өчүргөн, жаман жакшы сөз уксаң, күлкү менен кечиргин. Бул ырсаттарды кайсыл учурда кимге айтылат? Кайда айтылат? Жар башынан от көрсөң, жалындатпай өчүргөн, жакшы жаман сөз уксаң, күлкү менен кечиргин. Келинге айтылабы? Туура. Кийинки суроо бакай калпак менен калпактын айырмасы эмнеде жана бакай калпакты кимдер кийишкен? Бакай калпактын эки чети кыйысы дагы тилиги. Аларды сакалчан улуу адамдар киет. Калпакты болсо жана андай жаш балдардан орто жаш, жашы улбайгандарга чейин киет, анан жана түстөрү менен айырмаланат. Туура. Женкетай жөрөлгө деген сөз эмнеде? Бул эмне? Женкетай? Женкетай. Женкетай жөрөлгө. Жентек тойдо колдонулса керек. Менче. Женкетай жөрөлгөсү жана если жентек той болсо, бешикке салуу ушундай өрөмжүрүмдөрү балага карата болот. Туура. Бикеч деп жаш курак канчадагы кыздарды айтышкан? Бикеч деп жанагы 14-18 күгөгө тейин деген убакта. Подростковый возраст деп коет го орусча айтканда. Эң туура. Сиз ошондо мен да бир упайым бар болчу. Сизге берилген 6 суроонун 6 суроосуна тең туура жооп бердиңиз жана
жана Үмүтай эженин бир суроосуна баары бириккенде жети упай болду. Ошондо биринчи бөлүгүбүздө бизди де канча эже жети упайга ал эми Үмүтай эже 5 упайга ээ болду. Ал эми биздин кийинки оюнубуз топташ оюну, бул илгертеден ойнолуп келе жаткан оюндарыбыздын бири жана азыркы учурда тегиз жети ойнотулат экен негизи. Ойносун экинчи бөлүгүндө кыргыздын илгертеден ойнолуп келе жаткан бул топташ оюнун ойнойбуз. Топташ оюнунда негизи 5 таш ойнолот жана тегиз жер керектелет деп койгон. Оюндун шартында биринчи топташты бийик ыргытып, сол колуңдун үстү менен кармап калып, кайра аны кармашың керек. Андан кийин бири-бирден аласыздар. Ушундай болот. Ушул сыяктуу болот. Анда эмесе кимден баштасак? Мен баштап көрөйүнчү. Өмүрүмдө биринчи мынтип туруп. Үч болуп калса эмне кылыш керек? Бир деле калып калышыбыз керек. Бул жакка алганда. Так. Карайт. Маңысын алып туруп. Ошол жерден жылдырбаш керекпи? Бир экинчи ташка колуңуз тийбеши керек. Вай. Мейли биринчи ойнотот экен шанс беребиз. Но болду кыз. Болду же дагы. Андан кийин эми экиден алышыңыз керек. Эки таштыбы? Жөн эле таштайсыз экинчисинде. Эми бир таш менен экиден алышыңыз керек. Бир ташты өйдө көтөргөндө эки ташты алып кетишиңиз керек. Эми кийинки кезек Үмүтай эжеде негизи ойночусузбу? Ооба. Кичинекейиңизде? Мындай болчу. Так. Бешинчиси боз үй болуш керек эле. Так. Сонун болду, ошондо экинчи бөлүктүн жыйынтыгы менен Үмүтай эжеге упай берилди. Сиздерди жөн кетиргим келген жок негизи. Ырдатып анан кетирейин, ушундай сонун булбулдай үнүңүздөрдү окугуз келди. Келсе анда кыргыздын лирикалык чыгармаларынан бир куплет, бир куплеттен попури деле.
Sağındım seni.
ойнобуздун 3-чү бөлүгү бул макал. Мен макалдын башын айтам, ал эми сиздер улайсыздар. Мына дагы сизге биринчи берейин э, калтарды. Мен башын айтайын. Уулду төрөйт, уятын бошотөрөйт. Кызды төрөйт, кулун бошотөрөйт. Жаман менен жолдош болсоң кесири жугат. Жакшы менен жолдош болсоң кесиби жугат. Ойкаш болуш керек. Жаман менен эмнеси жугат? Кесири. Кесири жугат. Кесири, кесиби, кесиби. Аны эскет. Эрисала. Бир аз жакын ушул. Маанисы боюнча жакын. Кесири. Берекеси жоот. Антоним болсо. Билеткен. Жаман менен жолдош болсоң кесири жоот, жакшы менен жолдош болсоң насиби жоот. Ошо берекеси деген эле. Синоним экен. Ооба. Туура менде. Жашында берсин мейетти. Караганда берсин деп өтөм. Эки кузгун таларса кудалашпайт. Ортодо Улансы кандай? Улансы бир каргага жем ичет экен. А. Өтүгүң майлык болгон соң эмне бирдек болсо не пайда болчу? Э. Өтүгү майлыктын бир нерсесинен эмне пайда да? Өтүгү майлык болгон соң аштан тойдон болгон соң дейт. Жаным баканы бүтүндүгүнө пайда. Өлбөйм. Өтүгүң майлык болгон соң талант үзүгүнөн эмне пайда дейт? А, ошо. Ошо дейт. А, билчүмүн эмне өтүгүн үчүн эле турганды. Калымсыз кыз болсо да, кадерсиз кыз болот. Туура, ыйлагандын көзү жаман, айткандын оозу. Туура. Адашкандын айыбы жок, издеп тапкансың. Адашкандын айыбы жок, айланып издеп тапкансың беле? Кандай эле? Жок, жана күнөсүн мойнуна алган сыяктуу өзүн өзүн билген сыяктуу болчу да. Кайрайсың. Адашкандын айыбы жок. Айыбын мы? Айыбын мойнунда алган соң. Иш кылса ушундай болчу да маанисы. Туура, негизи деп туура, адашкандын айыбы жок, айыбын өзү сезген соң. Негизи 9 макалдын ичинен 7-сине туура жооп бердиңиз. Эми канча эжес, кепчил болбо, эпчил бол. Жакшылыкка жакшылык ар кишинин иши, жамандыкка жамандык тар кишинин иши. Жок. Жакшылыкка жамандык. Жакшылыкка жакшылык ар кишинин иши экен. Ал эми жамандыкка жакшылык зор кишинин иши экен беле. Эр кишинин иши. Эр кишинин иши экен. Эки тоо көрүшпөйт, эки адам көрүшөт. Алыстагы туугандан жакынкы болсун артыңкы. Уй мүйүзүнөн сынат. Бука. Жок, жок, адам болуш керек э. Эр жөндөбү, эркек жөндөбү э? Адам жөнүндө. Тил сөзүнөн сынат. Ой, адам сөзү. Уй мүйүзүнөн сынат. Адам сөздөн. Туура. Бардык жигит кыз тандайт. Мен деле тандайм да. Мен жигит тандайм. Бардык жигит кыз тандайт. Биринчи жолу болот эми. Мен уккам. Бардык жигит кыз тандайт. Мындай сүйлөм түзүлүшүн айтып койсом, мындай эми ар жагын айтпай эле, сөздөрүн айтпай эле. Тапчу жерин эле. Бактылуу жигит. Бардык жигит кыз тандайт. Бактылуу жигит. Кыз тандайт деп коёсуз. Алар тандайт экен, бирок уз тандайт. Эй, туура. Жоктун бир арманы бар. Жоктун бир арманы бар. Жоктун түбү жоктун. Жоктун бир арманы бар. Эмне бир арманы болсо жок деп аткан эле арман болуш керек. Жалгыз. Жоктун бир арманы бар. Дагы бир адамдын дагы бир арманы бар экен. Көптүн көп арманы бар. Бардын миң арманы бар экен. Жакасы жоктон болбойт.
жакасы жоктон болбойт. Канда суу калдычы. Жакасы жоктон болбойт, мына карасы жок кыз болбойт деген сыяктуу да. Жок. Бир аз башкача. Бийим бече тууралуу же адамга өтүктө. Негизи буюмга тиешелүү. Буюмга тиешелүү. Жакасы жок тон болбойт. Жакасы жок тон болбойт э, бир нерсе. Асы бар болот бирок. Жакасы жок тон болбойт. Этеги жок там көйнөк болбойт. Көзү жок деп эмне болду? Айтар эле айтар. Жакасы жок тон болбойт, жабысы жок үй болгон. Чечендин сөзү алдыңбы? Чечендин сөзү алдым. Чечен эместиги жок эмеши. Чечен сөзү алдым. Билбейм. Устанын колу. 9 макалдын ичинен 6 макалга туура жетип бериңиз. Ушуну менен биздин оюнубуз соңуна чыкты. Негизи аябай мыкты. Сонун жакшы салттардын баарына эле жакшы туура жооп бердиңиздер. Ал эми бүгүн сиздерге ушундай сонун белегибиз бар. Ар дайым ушундай кыргыз элине жакшы өнөрүңүздөрдү тартуулап жүрө бериңиздер, ишиңиздерге ийгилик. Сиздер менен сыймыктанабыз бул ишке. Эң сонун. Ал эми ар бир оюнда. Чоң рахмат. Башка да тартып беребиз анда деп койдум. Сонун болуптур. Негизи эфирге чакырып алганымда адаттагыдай эле барып чыгармачылыкта эмне жаңылык деген сыяктуу адатта берилчү суроолорго жооп берип ырдап гана кайтабыз го деген, бирок сонун мээге чабуул жасадык десек болот. Негизи эле канча экөөбүз тең, кантсе бир университетте бүткөнбүз, курсташпыз, чогуу жатаканада жашачубуз, экөөбүздүн тең билим деңгээлибиз бирдей, анан билбеген макалдарыбызды экөөбүз тең билбейт экенбиз, билгендерибизди экөөбүз тең билет экенбиз дегендей, анан жакшы нерселерди үйрөндүк. Мына бешташты үйрөнүп алды, буюрса үйүнө барып бешташ ойноп жатып калат, болбосо бала кезинде ойногон бешташты эстеп бир аз мындай эйфорияга жетип алдым десем болот. Андан сырткары эң сонун экен, эгерде ушул көрсөтүүгө дагы бир жарым саат кошуп дагы тапшырмалар көбүрөөк берилсе, негизи маданият адамдарынын билим деңгээли аныкталат беле деген ойдо. Аты дагы жакшы экен көрсөтүүнүн. Бар болуңуздар, ар дайым бизди көрүп, бизди сүрөп туруңуздар. Анан бул белек күтүүсүз болду. Негизи эфирге барганда белек көбүнчө мен жеке мындай чай койган крышка алчумун. Бул болсо адамдын колунан жаралган, убактысын бөлүп көзүнүн нурун бөлүп аябай сүрөттү тандап тартыптыр. Аябай ыраазымын. Эфир аябай сонун болду. Мага жакты. Көптөн бери ушу эфирге бара элек болчумун. Аябай сагынып калыптырмын ушундай сфераны, атмосфераны. Жанымда Үмүт ай болгондо дагы өзүмө жакшы болду. Өзү коргошлам жана айтып кеткенге кошумчалап дагы тапшырмаларды берсеңер деп, анан ошо маданий тармагынан логикалык суроолордон, анан жанагы өрөөндөрдүн ушу када салт кандай айырмаланат ошол туурасында дагы мындай кошуп койсоңуздар жакшы болот. Негизи бүгүнкү эфир аябай сонун болду. Сүрөт үчүн дагы чоң рахмат. Чоң рахмат, эске алабыз. Келип бергениңиздерге чоң рахмат сиздерге дагы. Ардактуу көрүүчүм, ушуну менен биздин эфир соңуна чыкты. Кийинки эфирден жолукканча аман болуңуздар.